Наристелердин тили орусча чыгып атат. Бүт телефондон, Ютубтан, башкадан көрүп, бүт мультфильмдерди көрүп, орусча чыгып атат, кыргызча чыкпай атат. Халал эмес, адал. Кыргызча эле айтайлычы. Бүт кыргыздын сөздөрүн биз аябай арапташтырып же орусчалап өзгөртүп ирдик. Мынакей, адам аттарын койгондо да кыргыз ысымдары арабча болуп кетип атат көбүнчөчү. Мына, кыргыздын жапжакшынакай эле ысымдары бар да. Мына, Бакыт, Таалай, Элмурза, Улукбек, Балбак, Чолпон, Жылдыз, Нурбек, жапжакшынакай эле, Акылбек. Мына ушундай сонун кыргыздын аттарын эмне үчүн биз арапташтырып же орусчалап же башка тилде коюшубуз керек? Бул абдан маани бере турган нерсе. Эгерде биз нукура кыргызча аттарды коюп